Саламатсыздарбы? Менин атым Бектемирова Айжаркын. Мен Дулатбекова Эркайымдын апасы болом. Эркайым 2,5 жашта, 2 жаш 7 айда. Эркайым кызыма сентябрь айында нейробластома 4-чү стадиядагы метастазы костный мозг деп диагноз коюлган Кыргызстанда, Бишкекте. Буга чейин кызым төрөлгөндөн баштап жапжакшынакай эле, чоңоюп эле, оорубай эле жаткан. Эч кандай андай оорулар менен да катуу жаман оорулар менен эч качан ооруган деле жок. Ооруби менен оорубаса эле калгандары бүт эле жакшы болчу. Ар дайым өз убагында эле мед осмотрларды өтчүбүз. Буга чейин 2 жашында, 1 жашында, 1,5 жашында, 2 жаш 3 айында обследование өткөнбүз. Эч кандай андай оорулар жок болчу. Сентябрь айында кызымдын ден соолугу начарлаганынан, тамак жебегенинен жана көзүндө саргайып баштаганынан коркконуман больницага барып азыр больницага барып ал жактан биздин детский педиатр анализ менен УЗИ өткүлө деп направление берген. УЗИ өткөндөн кийин кызым УЗИ өткөндөн кийин УЗИ өткөндөн кийин анализ тапшыргандан кийин бизге нейробластома 4-чү стадиядагы метастаза костный мозг деп диагноз коюлган. Андан кийин бизди Бишкектеги детский онкология больницасына жаткырып, 1-чи курс химиотерапиясын баштаган. Анткени кызымдын ден соолугу начарлаганынан жана врачтар, биздин Кыргызстандагы врачтар бул жактан биз химиотерапияны эле гана бере алабыз, башка эчеке кыла албайбыз. Силердин 4-5 айыңар эле бар, акча чогултуп, чет өлкөгө барып, пересадка костного мозга кылыш керек. Бул жактан бизде Кыргызстанда андай операцияларды өткөрбөйбүз. Андай операциялар өткөрүлбөйт, ошон үчүн чет өлкөгө барып дарылангыла деп ачык эле айтышты. Сентябрь айында больницага жаткандан кийин, 1-чи курс химиотерапиясын алгандан кийин кызымдын ден соолугу ошондой эле начарланганынан болгондуктан, температурасы түшпөгөндүктөн биз Турцияга келгенбиз. МС деген госпиталь, Стамбул шаарында жайгашкан МС деген госпиталына келгенбиз. Бул жактан келип диагностика өткөндөн кийин нейробластома 4-чү стадиядагы метастаза костный мозг деген диагноз подтверждение болгон. Андан кийин бизге 2-чи курс химиотерапиясын баштап, 5 күн химиотерапиясын алып, мына 2 күндөн бери 2 күн эс алып атат, дем алып атат да. Биринчи биз Бишкекте больницада жатканда, больницада биз ар кандай жолдор менен Турциядагы жана Москва шаарындагы, Россиядагы чоң именно онкология, балдардын онкологиясы байланыштуу больницаларга байланышканбыз. Ал жактан бизге Турциядан бизге $350,000 деп 4-5 больница айтканда $350,000 айланы чамасында акча керек болот бул операция химиотерапиясы менен деп. Ошон үчүн биз соц тармактарга ошондой маалымат бергенбиз.
Бүгүнкү күндө биз МС больницада, МС госпиталында бизге бүгүн кече платформа берилди. 350 миңден 130 миңге түшүрүлдү да, бул МС госпиталында 130 миңге түшүрүлдү. Бул предварительный платформа. Анын ичине химиотерапия, пересадка костного мозга и операция по удалению самой опухоли, нейробластомы кирет. Бирок бул предварительный болгондуктан точный айта албайбыз да азыр. Бул кызымдын ден соолугуна байланыштуу, ал өзү кандай химиотерапиясын кандай көтөрөт, андан кийин побочный действиялары жок болобу деп, ошон үчүн предварительный деп коюшат платформаны. Биз буга чейин Кыргызстанда бир туугандарым жана досторум президенттин атына, жогорку кеңештин атына жана башка организацияларга, фонддорго кайрылганбыз, жардам бериңиздер деп. Анткени андай суммадагы акча бизде жок. Мен өзүм декретный отпускадамын. Сата турган эч кандай мүмкүнчүлүк, сата турган эчтекебиз жок. Ошон үчүн мен кыргыз элимен бүгүнкү күнгө чейин дагы суранарым, жардам бериңиздер. Буга чейин кыргыз элим, карапайым элим жардам берип атты, жардам берип атышат. Мындай бир айдын ичинде 130 миң доллардын ичинен 76 миң доллар топтолду. Бул карапай элиме чоң рахмат. Азыркы күндө 55% чогулду акча. Мен азыр кыргыз элимен суранарым, азыр кызым, азыр ойнойбуз. Мына кызым Эркайыма жардам бериңиздер. Мен сизден ошол эле суранам. Мына кызым жакшы эле болуп кетсе. Бул жактан дарыланып жакшы болуп кетсе деп үмүттөнөм. Кыргыз элимен ошон үчүн дагы бир жолу суранарым, жардам бериңиздер акча топтогонго. Assalamu alaikum, урматтуу бир туугандар. Биз ушул Эркайым Наристебизге бир 2 күндүк сбор кылган болчук. Ошол сбордон топтогон акча каражатты ушул Эркайымдын эжекесине, ушул элдин аманатын тапшырып коелу деп атабыз. Ушул кичине каражат топтолгон. Ушул Эркайымдын дар-дармегине аз болсо да кабыл алып койсоңор, башка да биздин мусулман бир туугандарыбыз кайдыгер карабай ушул жакшылыкка себепчи болот деген үмүттөбүз. Рахмат чоң. Алла разы болсун сиздерге. Рахмат, бардыңарга рахмат. Чындап убактыңарды алып, ушундай жардам берип бардыгын чоңотканга, ар бириңерге ушундай тазим айтып рахмат айтам. Алла разы болсун. Урматтуу кыргыз элим, өзгөчө торговый центр Москва жана Садовод базарында эмгектенген бир туугандар, бүгүн биз Эркайым Наристебизге сбор ишине сиздерди активдүү катышып, жардам колуңуздарды сунасыздар деген үмүттөбүз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва таала баракат. Урматтуу кыргыз элим, негизи илгери сакалардын мезгилинде кыз киши төрөлсө бири-бирин куттукташкан экен. Себеби кыз киши биринчи атасын, андан кийин күйөөсүнүн, андан кийин
балдарынын бейишке кирүүсүнө себепчи болуп келет. Азыр кичинекей эркайым бөбөгүбүз дагы бизге жалпы ушул көпчүлүк адамдардын ушул берген садакасынын себебинен бейишке киргизүүсүнө балким себепчи болуп калар. Ошондуктан келиңиздер ушул ооруп аткан бөбөгүбүзгө колдон келишинче жардам берелик. 10 сом, 20 сом деген бул кимдир бирөө үчүн көп деле эмес, бирок бул эркайым кызыбызга абдан 1 сом да керек болуп турган учуру. Келиңиздер колдоо көрсөтүп коелу.